Кымбаттуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештерим. Биз 2005 жана 2010 жылдагы эки революциянын сабактарын уnuттук. Элибизде өткөндү унутсак, тарых кайталанат, тарых эскертип турат деген сөз бар. Биз мурдагы революциялар менен салыштырып карай албайбыз. Бийлик дайыма өз элине кызмат кылууга жана элдин тандоосун кабыл алууга милдеттүү экендигин көрдүк. Тарых дагы бир жолу сабак берди. Айрыкча бийликке дагы бир жолу катуу сабак болду. Өткөн жума ичиндеги күндөрүбүз биздин эркиндигибиздин, биздин демократиябыздын, биздин көп улуттуу ынтымагыбыздын жана Кыргызстандын жалпы элинин биримдиги сыналды. 2020 жылдын 4 октябрында тарыхый шайлоо өткөрүлүшү керек эле. Эл жөн эле жогорку кеңешти шайлаган жок. Эл келечекке тандоо жасады. Эл жаңыланууну тандады. Эл акыйкаттыкты тандады. Тилекке каршы элдин үнү бийликке жетпес болду. 4 октябрда элдин тилеги, жаштарыбыздын үмүтү уурдалды. Жана ал масштабтуу саясий кризистин башталышына түрткү болду. Бүгүн жалпы Кыргызстандын эли жөнүндө өзгөчө сөз айткым келет. 2020 жылдын күзү жаңы тарыхты, улуттук аң сезимдин жаңыланган барактарын ачты. Ар түрдүү курактагы, ар башка улуттагы, ар түрдүү саясий көз караштагы адамдар мыйзамсыздыкка каршы, добуштарды сатып алууга, фальсификациялоого жана административдик ресурстарга каршы көтөрүлдү. Айрыкча Кыргызстан эли бир муштумдай биримдигин көрсөттү. Баарыбыз ушул күнү кыргызстандык болдук. Бирдиктүү, көп улуттуу бир эл болдук. Мындан ары да дал ушундай болот. Трайбализмди жок кылабыз. Кыргыз эли менен бир катарда туруп, канатташ жашаган бардык улуттардын өкүлдөрү катышты. Бул жеңиш жалпы Кыргызстандын элинин жеңиши болду. Жалпы Кыргызстан элинин ынтымагынын жеңиши. Эл биримдиги сакталып калды. Мамлекеттин талкаланышына, бөлүнүп жарылуусуна жол берилген жок. Кан төгүлгөн жок. Талап тоноочулук болгон жок. Мамлекеттин бүтүндүгү сакталды. Тез аранын ичинде укуктук талаага кирдик. Бул күндөрү Кыргызстан элинин, жаштардын интеллекти өскөндүгү, саясий көз карашы турукташкандыгы далилденди. Жалпы эл ийгиликке жетти. Кыргызстанда бийлик тынчтык жол менен өткөрүлүп жатат. Баарыбызды жеңишибиз менен чын дилимден куттуктаймын. Мен саясатчыларга жана саясий партияларга кайрылам. Бүгүн биз өлкөнү түндүк түштүк, уру-уру, айыл-айыл, же тууган туушкан деп бөлбөй жашайлы. Биз бирдиктүү жана көп улуттуу элбиз. Биз кыргызстандыкпыз. Биздин саясий көз караштарыбыз ар башка, бирок көздөгөн түпкү максатыбыз бирөө гана. Ал мекенибиздин, Кыргызстаныбыздын жаркын келечегин камсыз кылуу. 5 октябрда эл өз сөзүн айтты. Урматтуу мекендештер, менин башкы максатым өлкөдө адилеттүүлүктү орнотуу, коррупция менен реалдуу күрөшүү, мындан ары коррупция менен күрөшүү саясий оппоненттердин көзүн тазалоонун инструменти болуудан калат. Саясий куугунтук дегенди менден ашык жон тери менен сезген саясатчы жоктур. Азыр да көпчүлүк саясатчылар саясий мотивдер менен соттолгон. Бирок бүгүн аларга өздөрүн күнөөсүз экендигин ачык процесстерде далилдей турган мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Анткени сотторго жана прокурорлорго эч ким кысым көрсөтпөйт. Мунун баары адилеттүү, акыйкат, жаңы сот өндүрүшүнүн башталышы болуп калат. Дал ушул күндөр соттук өзүн билемдикке жана мыйзамсыздыкка чекит коет. Албетте, эгерде кимдир бирөө кандай гана саясий фигура болбосун, коррупцияга аралашса, мыйзам чегинде жоопко тартылат. Бирок бизге баарыңыздар бул күрөштө жардам беришиңиздер керек. Сот реформалар мындан ары президенттик аппарат тарабынан эмес, коомчулуктун көзөмөлүндө жүргүзүлөт. Баарынан мурда биз $700 миллион Кыргызстандан чыгарып кетүү боюнча шектелген Матраимов жана башка схемалуу коррупцияларды түзүп, элдин рызкысына кол салган бардык тармактардагы коррупционерлерди катаал жазалар менен жоопко тартабыз.
укук коргоо органдарына тийиштүү тапшырмалар берилди. Жакынкы убактарда биз ишибиздин жыйынтыгын көрсөтөбүз. Ошол эле мезгилде коррупция менен күрөшүү бул түрмөлөрдү толтуруу эмес. Бул укук коргоо органдарына бардык укуктарды берүү эмес. Коррупция менен күрөшүү бул жөнөкөй, түшүнүктүү жана аткарылуучу мыйзамдар. Ал баарына бирдей иштейт. Ушул жерден криминалдар менен күрөшүү туурасында айтсам, кылмыш дүйнөсү өзүнүкүн диктовка кылганды токтотот деп кепилдик берем. Буга чейин айрым аймактарда бизнес ошол жерде иштеш үчүн криминалдын уруксаты керек болчу. Бул мезгил артта калды. Ишкерлер менен инвесторлорго өзгөчө шарттар түзүлөт. Урматтуу мекендештер, өз сөзүмдө жаштар туурасында айтсам. Жаштар үчүн тарыхтын жаңы барактары жазылып баштайт. Жаштар өлкөбүздөгү мамлекеттик саясаттын жигердүү жол баштоочуларынан болот. Дал ушул силер, жаштар, жашыңарга, улутуңарга карабастан 5-октябрда Ала Тоо аянтында өлкө келечеги үчүн башыңарды сайып бир катарга турдуңар. Биз ушул күндөрү мыйзамсыздык менен күрөшүп курман болгон 19 жаштагы Баткендин Баатыр кулунун терең кайгыруу менен эскеребиз. Жакынкы жылдары өлкөбүздүн саясатын аныктай турган силер болосуңар, жаштар. Биз силер менен биргеликте кадр саясатын өзгөртүп баштадык. Дал ошол үчүн биз парламентке ар түрдүү саясий күчтөрдүн киришине бирдей шарттарды түзөбүз. Бирок жаштар, улуттук жана гендерлик квоталар сөзсүз аныкталат. Жаштар саясий аренада өздөрүнүн атаандаштыкка жөндөмдүү экенин көрсөтө алышты. Эми алар иштен да өздөрүн көрсөтөт деп ишенемин. Ошондой эле алдыдагы шайлоолордо өздөрүнүн позицияларын эркин коргой алууга толук шарттар түзүлөт. Урматтуу мекендештер, экономика жана реформалар туурасында айтсам. Жакынкы айлар биз үчүн жеңил эмес мезгилдерден болот. Биринчи кезекте экономикалык кырдаалды турукташтыруу зарыл. Инвесторлордун ишеничин калыбына келтирүүбүз керек. Ишкерлер үчүн коргоо жана коопсуздук кепилдигин камсыз кылуу милдети турат. Биз реформалар боюнча атайын комиссия түзөбүз. Ал өлкөбүздүн экономикасын башкаруудагы мамилелерди өзгөртөт. Жаңы доор мамлекеттик башкаруу системасында жаңы мамилелерди талап кылууда. Заманбап технологиялар чиновниктердин жана бюрократтардын салмактуу бөлүгүн кыскартууга жол ачууда. Ошондуктан кереги жок мамлекеттик структуралар жакын аралыкта жоюлат. Айрыкча президенттик аппарат жана өкмөттүн аппаратында катуу өзгөрүүлөр, оптималдаштыруулар болот. Кыскартууларды биз өзүбүздөн баштайбыз. Акыркы мезгилде топтолуп калган көйгөйлөр көптөгөн жетекчилердин айынан улам артка жылдырылып, ачылбас яшиктерде жата бергендигин ачык айтып моюнга алышыбыз керек. Натыйжада саламаттык сактоо системасы COVID-19 пандемиясына даяр эместигин көрсөттү. Санариптик система мамлекеттик кызмат көрсөтүүдө жана билим берүүдө жок экендигин көрсөттү. Кредиттерге жана гранттарга таянуу өлкөнүн финансы системасын башкарууда кылмыштуу салтка айланды. Ал эми аларды бөлүштүрүүнүн бүдөмүк механизми мамлекеттик башкарууда системалуу коррупцияга негиз болуп калган. Биринчи кезекте пандемия маалында эл жакындарынан айрылып жатканда пайдасы тийбеген кредиттерге ревизия жүргүзөбүз. Мунун баары оюлбай жаткан муздардын чети эле. Жакынкы күндөрү биз чече турган башкы милдеттер. Мамлекеттин тышкы саясаты жаатында мурда кабыл алынган эл аралык милдеттенмелерди аткаруу улантылат. Биз мамлекеттин стратегиялык өнөктөштөрүнүн арасында алган кадыр баркын, беделин туруктуу сактап калуунун жана аны өркүндөтүүнүн үстүндө иштерди жүргүзөбүз. Урматтуу кыргызстандыктар, мен Кыргызстаныма ак ниет кызмат кылууга бардык билимимди, тажрыйбамды, Кыргызстандын өсүп өнүгүшүнө бардык күчүмдү, бүт эркимди жумшаймын. Сиздердин колдоо менен биз ушул кризистен чыгып, өнүгүүгө багыт алабыз. Мен үчүн элдин кызыкчылыгы баарынан бийик турат. Мен силердин уулуңармын. Карапайым үй бүлөдөн чыккан баламын. Биз системаны толугу менен өзгөртөбүз. Ал үчүн мага колдооңор керек болот. Эч качан жалгыз дарак токой болбойт. Дагы бир жолу элиме башымды ийип таазим этемин.
Дорогие кыргызстанцы, минувшие дни стали очередным испытанием на прочность нашей независимости, нашей свободы, нашей демократии, нашего многонационального согласия и единства народов нашего прекрасного Кыргызстана. 4 октября 2020 года должны были состояться исторические выборы. Народ выбирал не просто Жогорку Кеңеш, народ выбирал будущее, народ выбирал надежду, народ выбирал обновление, народ выбирал справедливость. К сожалению, власть оказалась слепа к чаяниям народа. Уроки двух народных революций 2005 и 2010 годов были забыты. А как говорится, кто забывает уроки истории, обречен на ее повторение. И как мы видим, история преподнесла очередной урок нашему народу. И особенно очередной урок власти. Власть всегда должна служить своему народу и принимать его выбор. 4 октября победа народа, победа нашей молодежи была украдена и послужила толчком к началу масштабного политического кризиса. Сегодня уже очевидно, что мы не можем сравнивать эти события. Осень 2020 года открыла новую страницу в истории возрождения национального самосознания. Такого количества людей разных возрастов, разных национальностей, разных политических взглядов единым фронтом, выступившие против беззакония, против произвола, применения административного ресурса, подкупа и фальсификации страна еще не видела. Мы перестали делиться на этносы и национальности, на северян и южан, на соплеменников и односельчан. В эти дни мы все стали кыргызстанцами, единым и многонациональным народом. И теперь так будет всегда. Мы не позволим трайбализму взять верх. 5 октября народ сказал свое слово. Уважаемые соотечественники, моя цель – установить справедливость в стране. Реальная борьба с коррупцией. Отныне борьба с коррупцией перестанет быть инструментом устранения политических оппонентов. Я, как никто другой, лучше знаю и испытал на себе, что такое быть политическим узником. Знаю и сегодня, многие политики были осуждены по политическим мотивам. Но сегодня у них появилась возможность доказать свою невиновность в открытых процессах, без давления на судей и прокуроров. И это станет началом нового справедливого судопроизводства. Безусловно, в случае замешательства кого-либо в коррупции, каким бы политическим лицом он ни был, будет привлечен к уголовной ответственности. В этой борьбе нужна нам ваша помощь. Отныне судебная реформа будет вестись не аппаратом президента, а под контролем общественности. Прежде всего, мы поставим точку в деле о выводе $700 миллионов США из Кыргызстана, а основной подозреваемый Матраимов и другие коррупционеры понесут наказание перед нашей страной по всей строгости закона. Соответствующие поручения уже даны правоохранительным органам, и мы сможем предоставить результаты этой работы в ближайшее время. Борьба с коррупцией – это не переполненные тюрьмы, это не вседозволенность правоохранительных органов. Борьба с коррупцией – это понятные, простые и исполнимые законы, которые работают для всех одинаково. Здесь хочу отдельно остановиться на вопросах борьбы с криминалом. С сегодняшнего дня криминал перестанет диктовать свои условия. Даю гарантии. В прошлое уйдут времена, когда нужно было получить разрешение у криминала на работу бизнеса в отдельных регионах. Уважаемые соотечественники, в своем выступлении о молодежи хочу отметить. Для молодежи начнется новая страница нашей истории. Молодежь станет активным проводником государственной политики нашей страны. Именно вы, молодежь разных возрастов и национальностей, стояли 5 октября на площади Алато, готовые отдать свою жизнь ради будущего нашей страны.
Мы все скорбим о погибшем герое, 19-летнем парне из Баткена, который погиб, борясь с этим беззаконием. Именно вы будете вершить политику нашей страны в ближайшие годы. Мы вместе с вами изменим кадровую политику. Именно поэтому мы создадим равные условия для прохождения в парламент самых разных политических сил. Но молодежная, национальная и гендерная квоты будут сохранены обязательно. Молодежь уже доказала свою конкурентоспособность на политической арене. Теперь они должны отстоять свои позиции на предстоящих выборах. Уважаемые кыргызстанцы, об экономике и реформах. Ближайшие месяцы станут самыми трудными для нас всех. Прежде всего, нам необходимо стабилизировать экономическую ситуацию, восстановить доверие инвесторов и обеспечить гарантии защиты и безопасности для наших предпринимателей. Мы создадим специальный комитет по реформам, который изменит сам подход в управлении экономикой нашей страны. Новое время требует также новых подходов в системе государственного управления. Современные технологии позволяют упразднить огромную армию чиновников и бюрократов. Все ненужные государственные структуры будут упразднены уже в самое ближайшее время. Оптимизацию мы начнем с аппарата президента и правительства. Сейчас мы должны открыто признать, что копившиеся в последнее время вопросы многие руководители просто откладывали в долгий ящик. Результатом стала неготовность системы здравоохранения к пандемии COVID-19, а также отсутствие цифровой системы предоставления государственных услуг и обучения. Опора на кредиты и гранты стала преступной политикой в управлении финансовой системой страны, а не прозрачный механизм их распределения, основой для системной коррупции в системе государственного управления. Мы начинаем ревизию по кредитам, взятые на борьбу с COVID-19. И это только верхушка айсберга. Главные задачи, которые нам предстоит решать в ближайшие дни. Уважаемые кыргызстанцы, я с полной ответственностью заявляю, что все свои возможности, знания, профессиональный и жизненный опыт направлю на созидание и развитие нашей страны и благополучия народа. Только с вашей поддержкой мы можем преодолеть все трудности и выйти из этого кризиса. Еще раз выражаю огромную благодарность всему народу. Низкий вам поклон.